Бүгүн 1-ноябрда Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевдин мандатынан ажыратуу боюнча чечим кабыл алынып, депутаттын укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтотту. Мындай чечим бүгүн БШКнын жыйынында кабыл алынды. Мыйзам чегинде бизде конституциялык мыйзам бар да, конституция бар. Жанагы шаардык соттун чечими күчүнө киргенден кийин 30 күн ичинде биз аны карашыбыз керек. Мына 2-октябрда чечим чыккан экен, ошонун негизинде биз. Белгилүү юрист Канатбек Айстин айтымында БШКнын чыгарган чечими туура эмес. Себеби бул маселени кароо үчүн ноябрдын аягына чейин убакыт бар экенин белгиледи. Башкы мыйзам боюнча с момента появления основания деп атат, баягы негиз пайда болгондо деп. Негиз пайда болгондо деп туруп 2-октябрдан деп эсептелбейт. Негиз пайда болгондо дегенден кагазды алган түрүндө. Биринчи позициясын айтып алчу кагазчысы ошол күндөн баштап туруп 30 күндүн ичинде деген непозднее деп турат да, туурабы? 30 күндүн ичинде кабыл алыш керек эле. А булар в спешном порядке бизде бир күн эле калды. 2-ноябрда булар туура эмес айтып атат. Позициясы туура эмес болуп калды булар. Белгилей кетсек, 16 августта Бишкек шаарынын 1-Май райондук соту Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновду коррупция беренеси боюнча айыптуу деп таап, ар бирин 8 жылга эркинен ажыраткан. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.